өзгөчө кырдаалдар министрлигинин ысык көлдөгү суучулдар кызматы улуттук тазалык күнүнө карата суу алдында ишембилик өткөрдү тазалык күнүндө өлкөнүн бардык жарандары айлана чөйрөнү иретке келтирип таштандылардан тазалоодо алар ысык көлдүн жээгин жана түбүн желимден жасалган чирибей турган таштандылардан тазалап чыгышты суучулдар суу алдынан көбүнчө желим баштыктарды бөтөлкөлөрдү жана ар кандай суусундуктардын идиштерин көп табышкан ошондой эле браконьерлердин балык уулоочу торлору андан чыга албай өлгөн балыктар дагы арбын бүгүнү күндө көптөгөн жылдар бою суу алдында жаткан таштандылар менен балык уулоочу торлор ысык көлгө зыян келтирүүдө суучулдар мындай ишембиликтерди дайыма өткөрүп тураарын жана жарандарды көл жээктеги эс алуучуларды табиятка аяр мамиле жасап көлдүн суусун булгабоого чакырат